УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Бишкек шаарында кече түнү чет элдик жарандар менен жергиликтүүлөр ортосунда чыккан чыр боюнча чукул билдирүү таратты. Ал Бишкекте түнү 700-кө чукул жаштар топтолгонун, алар өлкөдөгү мыйзамсыз миграция менен күч органдары тыкыр күрөшүүсүн талап кылганын билдирди. Ошондой эле ал кайрылуусунда мамлекеттик органдар мыйзамсыз миграция менен күрөшүп келгенин, буга чейин эле миңдеген Бангладеш жарандары депортацияланганын айтып өттү. Андан сырткары түнү Бишкекте болгон окуяда көпчүлүктүн арасында провокациялык аракеттерге барууга аракет кылгандар болгонун, айрымдары курал да көтөрүп жүргөнүн айтып, алар кармалганын билдирди. Кайрылуусунун аягында бул окуяны саясий өңүткө бурууга аракет кылгандарга чара көрүлөт деп катуу эскертти. 18 майга караган түнү Бишкекте катталган окуяда чет өлкөлүк 3 студент ооруканага түштү. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Анын айтымында бир чет өлкөлүк студент жаак бет бөлүмүнө түшсө, 2 студент травматология бөлүмүндө дарыланууда. Калгандары алгачкы медициналык жардам алган соң ооруканага жатуудан баш тартышкан. Буга чейин түндөгү окуяда жалпы 30га жакын адам жабыркаганы, алардын көбү ооруканага жаткырылбаганы белгилүү болгон. Жаракат алгандардын ичинде чет өлкөлүк студенттер да бар. Пакистандын Бишкектеги элчилиги 14 пакистандык жаран жабыркаганын билдирген. Бишкектеги окуянын чоо жайы, бул нааразычылык кандай себептерден тутанды? Кесиптешим Нурзада Сыдыкова кенен токтолот. Кече 17-18 майга караган түнү Бишкекте чуулгандуу жагдай орун алды. Борбордун Чүй жана Курманжандатка көчөлөрүнүн кесилишиндеги конок үйдүн биринин жанында жүздөгөн киши чогулуп, алар чет элдиктерден өч алуу максатында келишкени маалымдалган. Эске сала кетсек, 13 майда чет элдиктер аралашкан деген бир нече адам катышкан мушташ орун алган. Окуя алар жашаган жатаканалардын биринин курулусунда болуп, бир нече кыргызстандык жергиликтүү жарандарды сабап салганы кабарланган болчу. Бул окуяга байланыштуу Бишкектин Свердлов райондук милициясы тарабынан кылмыш жаза кодексинин бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголгонун, чет өлкөлүк 3 жаран Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына камалганы кабарланган. Ал эми жума күнү кечинде жүзү жабылган 3 жаран кечирим сурап кайрылуу жасаган видео жарыяланды. Кыргызстандын бардык элинен кечирим сурайбыз. Мындай кайра кайталанбайт деп убада беребиз. Кыргызстандын мыйзамын сактап кечирим сурайбыз. Кылганыбыз үчүн толук жоопкерчилик алууга даярбыз. Кечээ түндө өч алууга келген жүздөгөн жоон топ жарандарды көзөмөлдөп, коопсуздукту камсыздоо милиция кызматы жана СОБУР тартылган. Алар чогулгандарды 18 майдын таңкы саат 6га чейин көзөмөлгө алып, таркатышканы кабарланды. Учурда Ички иштер министрлиги шаарда абал туруктуу экенин, милициянын өздүк курамы ички аскерлер жана башка түзүмдөр менен биргеликте күчөтүлгөн шартта коомдук тартипти камсыз кылаары белгиленди. Ал эми окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин 330 беренеси рассалык, этностук, улуттук, диний, региондор аралык кастык козутуу жана 278 беренеси массалык баш аламандыктар менен иш козголгону кабарланды. Бишкек шаарынын аймагында жана ошондой эле жалпы Кыргыз Республикасынын аймагында абал туруктуу. Өзүңүздөр билгендей, көчө күнү 1000ге чукул жаш жигиттер ушул чет элдик жарандардын кылган ишине нааразычылыгын билдирип, Бишкек шаарынын көчөлөрүнө чыгышкан. Ал эми милиция кызматкерлеринин түшүндүрүү иштеринен кийин ал жаштар үйлөрүнө тарап кетишкен. Учурда милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барып, ар бир аймакта түшүндүрүү иштерин жүргүзүү боюнча иштерин жүргүзүп жатат. Буга чейин дагы ушул чет элден келген жарандар менен түшүндүрүү жана текшерүү иштери жүргүзүлүп келген. Азыркы учурда дагы бул иш милиция кызматкерлери тарабынан улантылат жана улантылып жатат. Ошондой эле милиция социалдык тармактарда белгисиз жарандар жалган маалымат таратып жатканын билдирип, шаардыктарды чагымга алдырбай сабырдуу болууга чакырды. Ал эми жалган маалымат тараткандар жоопкерчиликке тартылаарын эскертти. 3 чет элдик жаран каза болуп калды деген маалымат бул чындыкка дал келбейт. Ошондуктан ар бирин ушул расмий маалыматтарга таянгыла деп чакырып кетет элем.
Саламаттык сактоо министрлиги катталган жаңжалда 30га жакын адам жараат алганын маалымдады. Алардын ичинен 15 адам шаардык тез жардам ооруканасына жана улуттук госпиталга жеткирилип, калгандарына жеринде жардам көрсөтүлдү. 18 майдын таңына карата шаардык тез жардам ооруканасында 2 бейтап дарыланууда. Диагнозу баш мээнин жабык травмасы, мээнин чайкалышы. Бейтаптардын абалы салыштырмалуу канааттандырарлык деп бааланууда. Бир жабырлануучуга медициналык жардам көрсөтүлгөндөн кийин амбулатордук дарыланууга кеткен. 12 жабырлануучу ар кандай жарааттар менен улуттук госпиталга жаткырылып, алардын 11-и тиешелүү медициналык жардам көрсөтүлгөндөн кийин амбулатордук дарыланууга чыгышкан. 18 майда саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бишеналиев улуттук госпиталдын бет жак хирургиясы бөлүмүнө барып, жаак сөөгү сынган деген диагноз менен жаткырылган пакистандык жарандын ден соолугунун абалы менен таанышты. Бейтаптын жаак сөөгүнүн сынган жерин ордуна келтирүү үчүн операцияга дардалып жатканы кабарланды. Массалык мушташ менен катталган окуяны улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети көзөмөлүнө алганын төрага Камчыбек Ташиев кабарлады. Ал алгачкы мушташтан улам 17 майдын кечинде Борбордо 18 жаштан 25 жашка чейинки ар кайсы сааттарда 200дөн баштап 500-700гө чейин жергиликтүү жарандар чогулганын белгиледи. Атайын кызматтын башчысы Кыргызстанда иштеп жаткан мигранттардын көбөйүп кетишине нааразычылык билдиришкенин айтты. 500-700гө чейин балдар катышып жүрүштү. Жана ошол балдардын негизги талаптары бул ушул биздин мамлекетибиздин тегерегинде иштеген, жанагы башка мамлекеттен келип иштеген мигранттардын көбөйүп кетүүсүнүн негизинде. Бул Бангладеш, Пакистан, Индия, Египет жана башка өлкөлөрдөн келип окуган студенттердин, алардын кылган жумуштарынын өтө көп болуп кетишине байланыштуу болгон. Бул балдардын кечеги чыккан балдардын койгон талаптары да кайсы бир деңгээлде туура деп эсептеймин. Ошондой эле төрага Ташиев расмий статистика боюнча чет элдиктердин ичинде мыйзам бузууга баргандардын көбү Пакистандын жана Бангладештин жарандары болуп жатканын айтты. Мунун ичинен Пакистандан келген 1,5 миңдей адамды, Бангладештен келген 1000дей адамды өз өлкөлөрүнө кайтарылганын маалымдады. Бирок бүгүнкү күндө мыйзамды бузуп, мамлекетибиздин ичинде жүргөн 5000ге жакын чет элдик мигрант бар экенин белгиледи. Коомдук тартипти бузуу же болбосо мамлекеттик түзүлүшкө коркунуч келтирүү маселелери карала турган болсо, анда мамлекет тарабынан кайсы бир чаралар көрүлбөйт. Кечээ мамлекеттик органдар тарабынан эч кандай бул адамдарга чаралар көрүлгөн жок жана эч кандай күч колдонулган жок. Себеби биз алардын характерин көрүп аттык, ичинде алардын эч кандай бир ойлору болгон жок, жаман түзүлүшкө бара турган же жаман бир шарттарга барат. Алар бир гана ошондой талаптарды коюп чыгып атты. Бирок ошолордун арасында кээ бир провокаторлор болгондугун биз билебиз, жана алардын баардыгын тактап бүттүк. Алардын арасында ошо телефон менен, WhatsApp'тар менен ар түрдүү провокациялуу маселелерди көтөрүшүп, мамлекеттик бийликке же болбосо мамлекеттик түзүлүшкө каршы чыгуу маселелерди көтөргөндөр дагы болуп атышты. Аларды биз баардыгын тактадык жана аларды жоопко тартабыз. Алардын ичинде, ошо кечекилердин арасынын ичинде курал менен жүргөндөр да болду. Курал менен жүргөндөрдү да кармадык. Аларды да кармадык, аларды да жоопко тартабыз. Себеби ошол курал эгерде капыстан атылып кете турган болсо, кимдир бирөөгө тийип провокация кыла турган болсо, анын кийинки последствиясы жакшы болмок эмес. Мындан ары эгерде дагы ушундай бир маселелер чыга турган болсо, ошол маселелердин баардыгы бир саясий өңүткө өзгөрүлүп кете турган болсо, биз чара көрүүгө толук болгон мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мүмкүнчүлүгүбүз жетишет. Ал эми бүгүн Тышкы иштер министринин орун басары Алмаз Имангазиев менен Пакистандын Кыргызстандагы элчиси Хасан Али Зайгам жолугушту. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги билдирди. Анда Имангазиев пакистандык элчиге кырдаал компетенттүү органдардын көзөмөлүндө экенин билдирди. Жолугушууда пакистандык тарапка чет элдик жарандардын катышуусунда болгон окуя жана Кыргыз Республикасынын укук коргоо органдары тарабынан мыйзамсыз аракеттерге бөгөт коюу жана коомдук тартипти камсыздоо боюнча көтөрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат берилди. Ошондой эле Кыргыз тарап окуя тууралуу Пакистандын элчисине тастыкталбаган маалыматтарды таратпоо боюнча пакистандык массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү өтүнүчү менен кайрылды.
Чуу жараткан бул окуядан улам коомчулукта миграция маселеси кайрадан көтөрүлдү. Бул катталган жагдай өлкөдө сырттан келгендерге тартипти күчөтүү керектигин дагы бир ире тастыктап жатканы белгиленүүдө. Ал арада мындай кырдаалды пайдаланып коомго бүлүк салгысы келгендер чыгууда. Бул учурда коопсуздукту ар тараптуу күчөтүлгөн тартипти кароо зарылдыгы белгиленди. Ошон үчүн бардык келген чет өлкөлүк жарандарды өтө деле антип аларды кубалабай, өтө деле эметпей, мыйзамды гана карап коюш керек. Мыйзам не может быть биздин өлкөгө башкалар көбүрөөк кирип кетип калышына мүмкүнчүлүк бербейт. Азыр бардык визалар менен чакырууларды кимдер чакырган, эмнеге чакырган бир текшерип чыгыш керек. 1200 деп атат. 1200 деп атат. Оңой эле. Текшерип чыгыш керек. Кайсы жерде кошумча жазып, тигинтип алдап салдагандар болсо чыгып калат өзү эле. Чыгып калат шактырса аларды штрафовать этиш керек. Чоң сумма. Белгилесек 17-майда интернетте чет элдиктер аралашкан деген бир нече адам катышкан мушташ тартылган видео тараган. Социалдык тармактын колдонуучулары сабалгандар Кыргызстандын жаран экенин жазышкан. Мындан кийин Бишкек шаарынын көчөлөрүндө ондогон жарандар топтолуп баш аламандыктар менен коштолгон. Ага карата бейбаштык беренеси менен иш козголгон. Нурзада Сыдыкова, Арген Салбаров, күндөмү жыйынтык программасы үчүн.